Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар? Мына ушул кунажынды көрүңүздөр. Мынау баласы, экинчи баласы. Торпок ургач. Уй төрт тиш. Желиндери жакшы. Уй тебип себенөрү жок, сабай бересиздер. Мынакей төрт желин тең иштейт. 5-6 литр сүтү бар. Желиндери дагы жакшы, төртөө төрт жерде. Ушул уйду көрүңүздөр. Пулу дагы жөндү коюлуп атат. Пулу дагы жөндү, торпогу уже отугуп, от жеп койгон. Торпогу мына экинчи торпогу. Экинчи торпок мынау. Экинчи баласы. Уй жоош. Теп себенөр жок. Оң жагынан дагы, сол жагынан дагы сабай бересиздер. Мынакей. Төрт жагынан тең сабай бересиздер. Арка жагынан дагы, алды жагынан дагы сабай бересиздер. Уйдун желиндери жакшы. Уй теп себенөрү жок. Жоош мал. Үйдө сабап ичемин карап. Мага ушу бюджети арзан болсо, үйүмдө айран сүт болсун дегендерге мына ушул уйду көрүңүздөр. Уйдун сын сыпаты, эти дагы жакшы, көрүп турасыздар. Өтө жакшы мал, жоош. Жоош мал. Жеп ичиштери жакшы. Мына теристе көрүнүп эле турат. Баасы 135 миң сом, кеми бар. Сурай бересиздер. Торпогу дагы данек торпок. 135 миң сом, кеми бар. Адрес полигон Кызыл-Кыяда. Кимге кызык болсо, личкага чыга бериңиздер, личкадан сүйлөшөбүз. Кеми бар, түшүрүп беребиз жакшы кылып.